мененки запуск вообще идеальный болот да. Прям утренний мотордун звугу вообще жагат. Прям такой напористый мындай звук. И когда газуешь, тоже напористый звук менен чыгат. Короче, достор, бүгүн бизде вывод, как обычно, достор, бүгүн дагы вывод кылабыз. Акыркы вывод $20,000 бизде стримибизде соода болгон выводту. Бүгүн обналичивать этебиз. Бүгүн, надеюсь, доллар бар банкта. Так что бара берели, сурайбыздар. Итак, достор, акыркы видеороликтерди биз обучение кылганбыз. Бүгүн биз ошол обученияларды практика кылабыз, достор. Практика кылабыз. Биринчи видеоролик биз, помните, уровеньдер менен торговля кылганды үйрөнгөнбүз. Мен көрсөткөнмүн и ошону кайрадан кайталайбыз, достор. Бүгүн бизде торговля по уровням болот. Голый график, достор. Биз эч кандай индикатор колдонбойбуз, эч кандай роботторду колдонбойбуз. Биз график менен көзмө-көз карап анализ кылганды үйрөнөбүз, достор да. Точнее, практика кылабыз, достор. Если акыркы видеороликтерди көрбөй жаңы көрүп атсаңыздар, достор, мен үстүдө подсказка калтырып коёмун. Ошону көрүп баштасаңыздар болот. Анан кайра ушул видеороликке кирип дагы бир жолу кайталана аласыздар, достор да. Мурдакы обученияда биз 1 сааттыкта коюп алып уровеньдерди койгон элек да, и азыр болсо биз 5 мүнөттүк таймфреймде уровеньдерди коюп соода кылабыз, достор. Азыр данный момент 5 мүнөттүк таймфреймде турат. Мынакей байкаңыздар. И бул жакта уровеньдерди белгилейбиз, достор. Мынакей биринчи уровень, азыр графигибиз бул уровеньди пробой кылып атыптыр. Бизде бул жерде широкий уровень болуп атат, көрүп аткандагыдай эле. Далее ортосунда дагы бир уровень бар экен, достор да, мынакей. Как раз график ушул жерде турат. Давайте азыр биз 1 мүнөттүк таймфреймге которулабыз и байкашыбыз боюнча биздин графигибиз ушул уровеньдердин ортосунда турат, достор. Жакшы точкадан биз ача берсек болот, достор, но мен бул жакта бир аз көрүп атамын, что широкий уровень возможно болуп калышы мүмкүн деп да. Мынакей 5-минутный таймфреймге которулабыз и байкайбыз, достор. Мынакей бизде уровень көрүп аткандай деле бул жакта широкий болуп турат, мынакей. Широкий уровень. Мурдакы тарыхты карап көрсөк, мына бизде отскок болуптур бул жакта, бул жерде дагы отскок болуптур, далее бул жакта дагы отскок болуптур да. И астыда дагы именно ушул жерде, достор, көрдүңүздөрбү? И бул эмнени билдирип атат? Уровень бизде широкий, достор да, калың болуп атат. График астыдан жогору көздөй кетип аткандыктан биз үстүңкү позициядан ачышыбыз керекпиз негизинде, достор да. Үстүңкү позиция кайсыл жер? Мынакей үстүңкү потолок да, үстүңкү уровень сопротивления. И ушул жактан биз негизи ачышыбыз керекпиз. Азыр данный момент графигибиз уровеньде турат, но бул жакта возможно, достор, дагы график көтөрүлүшү мүмкүн да. Ошон үчүн биз мынакей үстүңкү уровеньден ачышыбыз керекпиз. Ушул жерден, достор. Бул жакта биз күтүшүбүз керекпиз да. Биз уровеньди коюп койдук. Биз уровеньди коюп койдук, значит биз бул валютная параны избранныйга коюп коебуз, достор. Звездочканы басып коебуз. Бизде мынакей үстүдө график бул валютная пара чыгып калат, достор да. И даже бул жакка биз мынакей именно ушул жерди басып туруп, могул жерде колокольчикти басып койсоңуздар, всё, калып калат, достор. Көрдүңүздөрбү? Колокольчик бизге кийин график ушул жака жеткенде сигнал берет, достор да. Итак, давайте биз пока что жакшы уровеньдерди таба берели и сразу ача берели, достор. Мынакей валютная пара аут швейцарский франк. Валютная парада бизде уровень бар экен. Мен бул жакта 1 минут-2 мүнөткө сделкамды ачам, достор. Давайте 2 мүнөткө запастан ачайлы. Мен $100 ачамын, достор. $100 2 опцион вниз, достор. Биз балансыбызды $588 баштап атабыз данный момент. И давайте уровеньдерди белгилеп коелу, достор. Мынакей 5-минутный да бизде ушул жерде бар экен уровень. Эң биринчи уровеньде азыр график ушул жерде турат. Далее астракта дагы бир уровень бар экен и самый үстүдө дагы бизде мынакей 2 уровень бар экен. Ушуларды белгилеп коюп алышыбыз керекпиз, достор да. Мынакей биринчи уровенибизди бизде азыр график пробой кылып туруп азыр отскокко кетип атат. Мынакей экинчи уровенибизге келди. Мынакей и бул жакта бизде отскок болуш керек, достор. Всегда уровеньге келгенден кийин график всегда отскок бериш керек, достор да. Возможно, сразу отскок болуп кетпейт. Возможно, бир аз 5 мүнөт күтөт же болбосо 15 мүнөт күтүшү мүмкүн да. Бул уже буну биз биле албайбыз, но по-любому график уровеньден кайтыш керек да, отскочить этиш керек, достор. И биз азыр как раз ошол уровеньден ачып атабыз. Мынакей, достор, стримде вывод кылган $20,000, достор. Мынакей 10 миңден 2 пачка. И бул менен, достор, биз токтобойбуз, потому что биз дагы счетубуздан 100 миң, точнее 100 миң эмес, $60,000 вывод кылышыбыз керекпиз да. Помните, мен айтып атканмын, что орозо бүткөнгө чейин $100,000 жетип алып чечемин деп. Но, достор, ага чейин эле мен ушинтип
частями вывод кылып атам достор. Биринчи вывод 20 000 болду сом менен, азыр доллар менен, и кийинкисин, надеюсь, тоже доллар менен чечем, потому что долларом лучше достор, да, по-любому. Итак, давайте платформага кирели достор и торговлябызды баштайлы. Бул кечөгүнкү биздин счетубуз, да, кечөө биз 200 сомдон марафон кылганбыз и ушунча сомго бүгүн биринчи сессиябызда дагы торговля кылып жеткенбиз достор, да. И также ушул эле жерден айтып коеюн достор сиздерге, биздин командабызга кошулуп алсаңыздар болот. Биздин сигналдарыбыз бул жакта келип турат. Сигналдар 2 маал болот достор. Күндүзү саат 3-тө жана экинчи сессия кечинде саат 9-да болот достор, да. Жана обучениялар, копи трейдинг, бүт бардык маалыматтар ушул жакта бар достор. Инструментал үйрөнө турган обучениялар подробно ушу VIP каналымда алсаңыздар болот достор. Катталабыз, канал Нурсултан Трейдер KG и телеграмымда трейдинг KG миллионы деген каналым достор. Ушул жака дагы катталып аласыздар. Итак, достор, сделкабыздын жабылышына болгону 8 эле секунд калды и байкашыбыз боюнча достор биздин баабыз именно уровеньден откачивать этти, да, и сделкабыз плюска жабылды достор. Отлично. Уровеньди отрабатывать эттик, уровень бизге реакция кылып берди достор. Кийинки валютная пара бизде канадский доллар, швейцарский франк. Көрүп турганда деле графигибиз уровеньге келди. И бул жерден жакшы точкадан биз жогору ача беришибиз керекпиз достор. 2 опцион ачамын ушул жерден эле прям и байкайбыз достор. Мынакей 5 минутный таймфреймде бизде графигибиз азыр мынакей астыңкы уровенибизде турат достор. Уровень поддержка. И бул жерден биз, конечно же, жогору көздөй ачышыбыз керекпиз да. И мынакей достор, азыр биз 1 минуттук таймфреймге которулсак, бизде мына графигибиз именно ушул астыңкы уровенибизге келиптир достор. Көрдүңүздөрбү, мурда бул жакта графигибиз 2 жолу кайтыптыр ушул уровень поддержкабызда. Азыр болсо график кайрадан ушул уровеньге келди и бул жактан биз сделкабызды жогоруга ачып атабыз достор. Все элементарно, бардыгы оңой достор. Бизге супер мега аналитик болуу керек эмес бул жакта достор. Бизге элементарно уровеньдер менен жана тренддер менен жана паттерндер менен торговля кылсак болот достор, да. И бир сессия болобу же бир жума болобу же бир ай болобу, именно ушул стратегия менен сиздер ушундай торговля кылып сиздер дагы зарабатывать этсеңиздер болот да. Бул вполне реально достор, да. И бул анализ торговля кылып атканда керектүү нерсе достор, да. Вот. И если даже тупо мен азыр анализ кылбай эле жогоруга жана астыга ача берсем, менин 10 сделкам тең, мисалы деп коелу эле да. 10 сделка ачтык и 10 сделкадан 10 тең минуска жабылып калышы мүмкүн да. Жөн эле вверх вниз тупо эле ача берсем, да. Но если биз азыр ушундай анализ кылып 10 сделкадан ушинтип анализ кылып сделка ачсак достор, биздин 10 сделкабыздан возможно даже жарым болбосо дагы 6, 7, 8 сделкабыз подряд плюска жабылат достор, да. И понимаете, бул рынок достор. Рынок биз анализировать этип и өзүбүздүн анализибизди плюска чыгарсак болот достор, да. И көрүп турганда деле биздин экинчи жолу дагы уровенибизден отскок берди достор, реакция берди. И бул жакта биз жакшы уровень поддержкадан ачып атабыз достор, да. И акыркы сделкабыз плюска жабылды. Получается 8 секунд калды и буну даже күтпөй деле жая берсек болот достор, да. Мынакей плюс болду достор. Уже балансыбызды почти что 400 долларга көтөрүп койдук достор. Давайте следующий валютная парага которулабыз. Кийинки валютная пара австралийский доллар, новозеландский доллар болот достор. Бизде графигибиз бул жакта широкий уровеньге келгендиктен достор, бизде азыр данный момент астыңкы эле уровенибизди пробой кыла албай туруп калыптыр. Көрдүңүздөрбү? Бизде мурда бул жакта уровень бар экен. Мынакей белгилеп коелу, жирный кылып да, мынакей. И графигибиз азыр ушул уровеньди пробой кылды достор, да. Пробой кылды и закреплять этилип атат достор, да. Извиняйте достор, мен туура эмес айтып койдум. Закрепление болуп атат достор, да, уровеньден. И бул жактан биз жогору ачсак болот достор. Давайте ушундай кылайлы. 1 минутка эле ачамын достор мен бул жакта. 2 сделка 200 долларга жогору достор. И давайте подробно мен силерге түшүндүрүп кетейин. Менин көз карашым бул жакта кандай болуп атат. Мынакей именно ушул линияда бизде уровень бар экен, мынакей. И бул уровень бизде пробой болду. Көрдүңүздөрбү? Пробой болду и закрепление болуп атат үстүдө достор. Бул жакта возможно график дагы бир жолу жогору көздөй кетет. Потому что үстүдө дагы бир уровень бар, мынакей достор. Ошол уровеньге чейин жетиш керек. Потому что мына мурдакы тарыхты карап көрсөк, бизде бул уровеньге кирген, мынакей кирип туруп и үстүнкү уровенибизге жеткен да. Үстүнкү уровенибизге жеткен и бул жакта график торговец эткен да, торговец эткен и бул жактан биз сделкабызды
ушундай моментте сделкабызды сатышыбыз керек эле да. Бирок биз азыр астыңкы уровеньден уже пробойго ачып атабыз жогоруга. И дальше график үстүгө жеткенде биз үстүнкү уровеньден биз жогоруга, точнее астыга ачышыбыз керекпиз достор да. Мынакей плюс болду достор бул сделкабыздагы. И давайте дагы бир жолу түшүндүрөйүнбү же түшүнүктүү болду достор? Мен надеюсь, силерге түшүнүктүү да. Мурдакыдай эле тарых болуш керек бул жакта. Моурейки уровеньде ичинде проторговаться эткен. И график бул жакта дагы мынакей ушинтип график үстүнкү уровеньге чейин жетиш керек да. Үстүнкү уровень мынакей сопротивление болуп атат. Тоже уровень бар да. Итак, бул сделкабызды плюска жаптык. Давайте дальше достор 4-нчү сделкабызды дагы ачабыз. Жакшы бир уровеньдерди коюп, и ошол уровеньдерден ачайлы. Кийинки сделкабыз евро-доллар ОТС. Смотрите, сонун момент болуп атат. Бул жактан мен азыр 2 мүнөткө ачам. Запасым достор. 2 опцион жогоруга достор. Мынакей сонун уровень бар экен бул жакта. Көрүп тургандай эле бизде даже зеркальный уровень болуп көрүнүп атат. Мынакей уровень достор. Көрдүңүздөрбү? Могул жерде биринчи жолу келип отскок берген. Далее могул жерге экинчи жолу келип атат азыр бул уровенибизге. Далее бул жакта мурда уровенибиз сопротивление болуп ролун ойноптур могул жерде. Көрдүңүздөрбү? График подъем болуп келип тургандан кийин ушул жерге тийген, анан отскок берген. Потом уже бул уровень пробой болду да. Пробой болуп туруп, эми бул уровенибизди бизге поддержка сыяктуу да коюп берип атат достор график да. И бул жактан биз, конечно же, жогоруга ачышыбыз керекпиз достор. Элементарно. Бардыгы просто достор. Супер, мега аналитический жанагындай робот, индикаторлор кереги жок да. Супер умный болуу керек эмес достор. Сиздер деле ушундай анализ кылып, сиздер деле сделкаңыздарды плюска жаап торговля кылсаңыздар болот достор да. И если сомнение болуп атсаңыздар достор, если коркунуч сезим пайда болуп атса, анда достор обучение алыңыздар. Профессионально обучениеңизди алсаңыздар болот достор. Биздин VIP каналыбызда бар. Бардык инструментал керектүү нерселер бардыгы ушул каналымда айтылып кеткен достор. 4 айдык видео курстарым бар. Ушул жакта подробно по полочкам айтып көрсөтүп түшүндүргөнмүн достор. Кошулуш бекер достор. Самое главное акча төлөбөйсүздөр. Болгону Телеграмга катталасыздар, VIP каналга да условияны өтөсүздөр и бекер кошула бересиздер достор да. Итак, акыркы сделкабызды плюска жаптык достор. Мынакей көрүп аткандай деле евро доллардан плюс 50 пунктка и бүгүнкү статистика достор. Караңыздарчы, только плюс и бир эле минус болуптур достор. Бир эле минус караңыздар. Мынакей биздин VIP каналыбызда соода болгон бүгүн ошол сделкаларыбыз мынакей көрдүңүздөрбү достор. Бардыгы плюсовой болуп жабылган достор да. Вот такой результат достор. Сиздер дагы ушул результаттарды алсаңыздар болот. Бардыгы Телеграмда. Ссылкалар бардыгы описанияда болот ушул видеороликтин. Өтүңүздөр, жазыңыздар, обучение алыңыздар, иштегенче эле обучение алып, акырындан торговля кылып, дополнительно достор да кошумча киреше таап иштей берсеңиздер болот достор да. Всё, ушу менен достор бүгүнкү видеоролик бүттү. Эгерде видеоролик жакса достор, лайктан басыңыздар, комментарий жазыңыздар и бүгүнкү кечки стримибизде жолугушабыз достор. Баарыңыздарды күтөм. Всем ассаламу алейкум.